Япошкаларды көрсөтүүнүн экинчи бөлүгүн баштап жатабыз. Бүгүн 2021 жылдын 10-чу июлу вторник, Бишкек Рио Муна базары, күнгө ишемби. Видеону аны чейин көрүп туруңуздар. Япошка балдары Honda Odyssey 2003 жылкы, объем 2.3, 187 пробег, баасы $6000, номери 555-66-27-72. Эсинин өзүнүн айтуусу боюнча бул автоунаада жасала турган же карата турчу жери жок деп, только айдаш керек деп. Биздин каналды биринчилерден болуп көрүп жаткандар болсо, анда каналга катталганды унутпаңыздар, лайк басып, суроолор болсо комментарий жазып туруңуздар. Өтө молодежный, шаар ичинде экономичный деп издеген жаштарыбыз өтө көп болуш керек, досторубуз. Жакшамбылда базарга азыр эле кирип келди, акт үстү Toyota East, жылы 2003-15 перенный пирот. Сосениясы азыр ээси өзү айтты, абалы жакшы дейт. Сыртынан караганда бир да жеринде мындай машиналардын тийип кеткен же сүзүлүп калган же сызылган жерлери жок, таза экен. Баасы канча болот? Окончательный баасы 5.3. 5.3. Боло турган. Боло турган. Кардарлар кайсы номерге чалыш керек? Номер 0706-78-77. 78-77. Канча менен? Кайсы? Башка номер. 706. 706. Бир салонду көрүп коелу. Пробег канча болду? Бияктан көрсөк болот пробегди. 151 000 км жүрүптүр. Бензин 60% көрсөтүп жатат. Шаар ичинде өтө экономичный, отуруштары дагы таксиге чыкпаган эмес, таза. Монитор задний камерасы бар да? Монитор бар, задний камерасы жок да. Бул жерде жакшамбылда Toyota Estim базарга чыгыптыр. 160 000 км жүргөн, жылы 2003, объем 3, баасы $9300 сурап жатыптыр. 2 номери бар. Эстимого канча адам кызыккандар өтө көп. Монитору бар. Задний камерасы бар да. Потолок таза. Так, бул жакта дагы кошумча нелер бар десек? Бул передний өзү чытырдыбы? Передний, круиз-контроль. Ага. Болгондо дагы передний экен. Круиз-контроль бар. Задний камерасы бар. Абалы жакшы экен. Электродверь. Эшиктери дагы өзү автоматтык түрдө ачылып жабылат дейт. Поликтери көрүп турасыздар, таза. Мондай окшош алдыңкы отуруштардан эң арткы отуруштарга чейин окшош моундай чехолдор кийгизилген. Баасы эми айтпай турусуз канча болушун? Болушу 9000. 9000. Болушу 9000 болот дейт. Сосениясы бирок жакшы экен. Subaru Forester 2003 жылкы, объем 2 автомат. Баасы $5100, номерин жазып алсаңыздар болот. Алдыңкы терезесинде бир аз моундай таш деген окшойт, трешина бар экен. Бул жерге трешина кеткен. Коробкасы автомат. Honda EDX 2004 1.7 автомат. Баасы $5200, номери 706-01-01-31. Honda Odyssey 2000 жылы чыккан, объем 2.3, коробка автомат, заводская краска дейт. Баасы $4600, номери 501-00-55-51. Honda Odyssey простой мотор 2.3, это надежный деп коет булар дагы.
Honda Step RF3 Serebri Setisto 2002 жылқы, объем 2, басы 7300 доллар, номері 0403-31-77 деген номерде отырат. Мониторы бар. Салонды көрес. Үстінде багажниктер да бар. Бөлініп тұрған протекторы жақсы, қышқы. Honda Step Spada 205 000 км жүрген жылы 2004. Камерасы бар, спешл сиденьеде, басы 8900 доллар. Honda Accord Leviro 2003-2004 автомат, басы 6,5 мың доллар, сөзенесі жақшы. Отырыштары қара түсті кожа. Полный комплект юбка, артына спойлер бар. Toyota Corolla, жылы 2004, объем 1.6, бас 6,5 мың доллар, номері 0500-0303-00. Toyota Yaris, қызыл түсті, авалы жақшы. Жылы 2008, объем 1.3, механика, басы 5000 доллар, номері 554-83-81-00. Toyota Ipsum'нан ескі кузовтағы Ipsum'ны іздегендер болса, жылы 97, объем 2, 308 000 км жүрген. Номері 706-64-27-64. Басқан жеке мұны? 38. 38. Сомған жоқ болды? Сомға есептеген жоқ. Есептеген жоқ. Бола тұрған қан жоқ шында? Бола тұрған. 38, а? Бола тұрған басы 3800 доллар болаттайды. Nissan Elgrand автонасы, минивен 7 орынды, объем 3.5, коробка автомат, 4 виды, 2003 жылқы, басы 9000 доллар, плюс варианттар бар екен, номерін жазып тұрып, чалып сөйлеш көріңіздер. Toyota Raum 99-1.5, басы 3250 доллар, номері 778-70-80-77. Қызыл түсті Honda Serve 180 000 км жүрген, жылы 2003, объем 2. Задний камерасы монитор бар, басы 7200 доллар. Honda Legend
Жылы 2000, объем 3-5 автомат, басы 2500 доллар, номері 502-25-00-25. Коробка автомат Типтроник, 3-5, Honda Legend.